Салам, достор, сиздер менен Брокейдж каналы. Достор, бүгүнкү видеодо биз Боке деген ютубер менен битва режиминде килл жарыш ойнойбуз. Андыктан, достор, видео вообще бомба болот. Ошондуктан видеону аягына чейин көрүп, лайк басып, каналга катталып, колокольчикти басып коюңуз. Ошондо видеолорду биринчиден болуп көрө аласыздар. А биз видеобузду баштадык. Go! Достор, видео башталбай туруп, мен сиздерге ушул Бокке деген каналды сунуштайм. Бул каналда, достор, 500 подписчик чогулса, 1000 алмаз ойнотулат, достор. Андыктан просто каналына кирип, подписаться басып и бул жерден колокольчикти басып коюңуз. 1000 алмаздын ээси эгерде сиз болуп калышыңыз мүмкүн, достор. Андыктан просто каналына катталып, 500 подписчик чогултуп коелу. Бул бала өтө сонун видеолорду чыгарат. Андыктан, достор, давай, подписаться басып коюңуздар. Каналдын ссылкасы описанияда болот, достор. Кирип, каналдан катталып коюңуздар. Вот, достор, баштадык биз. Азыр, достор, мен эки доскебизди чакырып алганбыз биз, чтобы башкалар кирсе, кыйын болуп калат го дейм да. Ошондуктан эки доскебизди чакырып алдык. Азыр башталып атат, достор. Достор, мына стенка бердим дедим эле, короче, ошону стенка берип, жок, алынбай атат го. Все, кеттик. Вот, достор, Боке деген да, достор, өтө сонун ойнойт бул бала. Каналына сөзсүз кирип, каналына катталып коюңуз. 1000 алмазды утуп алышыңыз да толук мүмкүн, достор. Ошондуктан просто кирип, каналына катталып коюңуздар. Азыр Боке өлүп калыптыр, достор. Азыр мен билбейм, азыр, достор, буларды өлтүрө аламбы, өлтүрө албаймбы. Булар да өтө жесткий оюнчулар экен, биздин эмелер. Вот, достор, менин телефонум ушундай катып калып атат, достор, эмнегедир видео тартканда. Ошончуктан видео тартканда өтө кичине кыйын болуп калат да. Андан, достор, бот сот деп жазбаңыздар. Вот, анан азыр баштадык биз. Жок, биз азыр жеңилип калдык, достор. Биринчи раундда жеңилип калдык. Боке өлүп калды. Анан мен бирөөнү до конца атып калдым, чечип калдым, короче. Азыр мен бир килл кылдым, Боке кыла элек. Билбейм, азыр Боке кылат, ушунусу да кылыш керек го дейм. Билбейм, достор. Вот, опа, вот, достор, көрүп атасыңарбы, оттяжка кетпей калат да. Анан ошондой бот деп жазсаңыздар, достор, видеону да зорго жасап туруп, анан силер бот деп жазсаңар, вообще байкын болуп калат да, достор. Ошондуктан топ топ деп эле жазып койгула. Кыргызды кыргыз колдойт дегендей, кыргызды колдоп койгула. Вот, ё-моё, мен стенканы башка жака тосуп алдым. Азыр, достор, биз 2-0го сайылып жатабыз. Азыр досторум дагы ойнобосо болбойт, достор, чтобы жеңилип калабыз азыр биз Боке экөөбүзчү. Алар да күчтүү эле игрок экен. Менин досторум да кичине жардам берип койсун бизге. Мына, достор, ошол. Обязательно, достор, колокольчикти тамызгыла, достор. Эмнеге дейм? Эмнеге дегенде, достор, колокольчикти мындай тамыз коебуз, все дегенди басып койсоңор, мисалы, мен видео чыгарганда сиздерге барбайт да, анан көрө албай каласыңар да. Ошондуктан колокольчикти тамызып коюңуздар, ошондо баардыгы зыңк болот. Бокенин каналына катталып койгула обязательно, достор. 1000 алмаз ойнотот, 500 подписчик чогултуп коелу, достор, давай. Ошол, достор, короче. Азыр мен экөөнү жаткырдым, ооба. Азыр, достор, буну до конца атып койбосом, жалко болот, өлүп калсак. Ошондуктан до конца өлтүрүп коеюн дедим. Азыр бун, жок, все. Атты, все, өлүп калыптыр. Ошол, достор, азыр счет 1-2. Азыр досторум жардам берген үчүн эле биз көтөрүлүп атат окшойбуз. Билбейм, бирок. Достор, обязательно каналга катталып койгулачы, достор. 2000ге жетейин деп калдык почти, бир 60тай подписчик жетпей атат да, достор. Досторуңуздарга жиберип коюңуздар, группаларга дегендей. Ооба, достор. Достор, анан кийинки видеону эмне жөнүндө, давай, подписчиктериме ойноймунбу, достор, кийинки видеону? Ошол жөнүндө кичине жазып коюңуздар и айдиңиздерди калтырып. И, короче, достор, мен өзүм друзьядан чакырам, мен киргендер кирет, ошолор менен тартам да. Опа, бир минус. Мында до конца атып коеюн. Азыр бизге эң важный килл чогултуш керек болуп атат, достор. Бокени утуш керек, достор. Азыр көрөбүз, акырында көрөсүздөр ким утат экенин. Боке да өтө жесткий оюн ойнойт экен, достор. Ошол мына сүйлөп тарттым, достор. Мен музыка коюп тартсам, сиздерге вообще жакпады окшойт. «Сүйлөп тарт» деп жаздыңыздар, ошондуктан сүйлөп эле тартайын дедим. Буюрса, Боке экөөбүз тең чогуу сүйлөп тартабыз, буюрса. Ошо, достор, Бокени көтөрүп коелу, достор. 1000 алмазды утуп калышыңыз мүмкүн, достор. Жөн эле 500 подписчик топтоп берип коелу, достор, абдан жакшы болот. Ошо азыр бул жерде канча киши? Эки киши жүрөт окшойт. Вот, кетти бир минус. Вот, достор, мына караңыздар, азыр мен ушинтип мындай жүрүп калатам да. Мисалычы, андай видео тартпай ойногондо андай болбойт, достор. Чтобы видео тартып атканда ушундай мындай катып калганда, ушундай анча кыймылдай албайм да, анан анча атыш да кыйын болот. Ошо ПК менен, ПК болгондо сонун болмок, достор, катыбай нормально ойнойт элек. Азыр бизде счет 3-2, достор. Давай, последний раунд. Если жеңсек, акыркы раунд болот, достор. Азыр көрөбүз, достор. Давай, достор, ушул видеого канча лайк? Давай, 300 или канча, 350 или 200 лайк чогултуп коелу, достор. Абдан биздин канал жакшы эле өнүгүп атат, достор. Бирок, достор, 2000ге жетишибизге вообще эле аз калды, достор. Кичине колдоп коюңуздар, буюрса, 2000ге да жетебиз. Азыр ошондо каякта? Алардан эки, уже экөө калыптыр, достор, уже өлтүрүп коюшуптур. Ой, катып калды дагы. А, уже жатып калыптыр. Давай, опа, достор, жеңдик, достор. Менде сегиз килл, достор. Достор, тилекке каршы, мен жеңдим. Бул эмеде ким көп килл кылат да. Мен сегиз кишини өлтүрүпмүн, Боке болсо алты кишини өлтүрүп калыптыр, достор. Ушунун улантысыны, достор, Бокенин каналынан көрөсүздөр. Андыктан видеону аягына чейин көргөнүңүздөр үчүн чоң рахмат. От души лайк басып, каналга катталып коюңуздар. А биз видеону.